Мына, төртөөңөрдөн тең бир сөз уккан жокпуз. Ошондо мына Кадырбековке эмне деп асылып атат, башка коллегаларга эмне деп кыйкырып атат? Ушундай нерсени, ушул практиканы, жолдош төрага, токтотуш керек. Могу жерде азыр айтып атасыңар, элдин элегинен өтүп келген деп. Буйрук менен отурган жигиттер келип алып, элдин элегинен өткөн жигиттердин, кыздардын намысына шек келтирбеш керек. Эгер этиканы билбесе, ордуна коюп, сиз айтып коюшуңуз керек. Мен ушул каалоону айтам. Фракцияңардын же азыр бир суроо берсем, жогору жактан эмне десе, ошондой чечилет да деген ошол позицияны токтотуп, кечээ элдин алдындагы берген убадага бекем туруп, мыйзамды, конституцияны кыйшайбастан аткарабыз деген ишиңер болсо, ийгилик каалайм, биринчиден. Экинчиден, бул чоң фракциябы, бул кичүү фракциябы, силерсиз деле чечебиз деген позициядан алыс болушуңарды каалайм. Ишиңер калыс болсун, эмгегиңер адал болсун. Элдин алдындагы берген убаданы биринчи кезекте алдыңарга коюшуңар керек дагы, анан чоңдор эмне деп атат экен дегенге кетсеңер, анда өз абийирибиз өзүбүздүн колубузда болот. Рахмат. Рахмат, урматтуу коллегалар. Анда добуш берүүгө өтсөк.